Ассалому алейкум, достор! Азыркы учурда баарыбызга белгилүү болгондой, валюта курстары кээде көтөрүлө калса, кээде түшүп жаткан убагы. Анда Жалал Абад шаарындагы банктарда жана валюта алмаштыруу жайларында кандай өзгөрүлдү? Кимдерге кызык болсо, чогуу көрөбүз. Акча алмаштыруу жайларында рубльдун сатып алуу баасы 91 болсо, кайрадан сатуу баасы 92, 93 жана 94кө чейин өзгөрүлгөн. Ал эми банктар боюнча валюта курсуна көз жүгүртсөк, Капитал банкында 90дон сатып алса, 99дон сатууда. Ал эми Аман банк боюнча 96дан кабыл алуу болсо, 99дан кайра өткөрүүдө. Бакай банк 90дон алып, 1 сом 03төн өткөрүүдө. Азия банкы 90дон алган болсо, 99дан сатууда. Дос Кредо банк 90дон алып, 1 сомдон сатууда болсо, Коммерциялык Кыргызстан банкы 91ден алып, 99дон сатууда. Урматтуу достор, валюта курсу азырынча ушундай көрсөткүчтөрдү көрсөтүүдө. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат. Көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.